Анан тиги Якутиянын суугуна көнүп атасызбы анан? Жок, бияктын суугунабы? Бияктыкы ерунда да. Биз качан, 43-жылдары баягы согуштачы, ата мекендик согушта. Кайсы согушта? Ата Болду, болду, болду. Ата мекендикчи, улуу ата мекен, 43-жылы болуш керек. Короче, Сибирде, бул Новосибирскийден берирээк Кемерово деген шаар бар. Жанында эле. Ооба, жакын эле, автобус менен 8 сааттык, 9 сааттык жол. Анан ошо Кемероводо жатканбыз. Жатсак, түн ортосу, где-то түнкү саат 1, 2лер болуш керек. Анан бүт казармадабыз да, баары жатат. Мен мындай кулакка наушник салып алгам. Наушник? Ооба, наушник салып алып, музыка угуп жаткам тарс. 43-жылы наушник салып алыппы? Ооба, сөздү билбечү. Наушник салып алып жатсам эле, анан конкретно эми кайсы музыка, «Ласковый май» ды угуп атсам керек. Ошону как раз Шатуновдун ырлары катуу чыгып аткан, «Белые розы» деген. Дүрбөп эле чуркап атышат энең. Мен ойлоп койдум, деттер келген го депчи. Дүрбөп эле баары чуркашат. Мен аякта дерске жүрдүм да, жатам. Бир аздан кийин чаң чурчуп баштады кадимкидей элечи казарманын ичинен. Көрсө, немистер бомбалап атыптыр да. Мен наушник менен жата берип, ал бомбанын үнүн укпап туруп, сызган бойдон чыктым эмне. «Ласковый май» ды угуп. Ооба, уже наушникти суурсам эле, даң даң болуп атышат. Чыксам, эч ким жок, баары качыптыр. Анан эме элестет, уже немистер танкалар менен талыкка келатыптыр. Мен жалгыз. Жанымда бир эки нормальный ишеничтүү бала болсо, качпайт болчумун мен, эркекче айткандачы. Анан качтым. Билесиң го, таптаза жүрчүмүн да, аппак майка, кардан ак майка көрүнбөйт да. Вот ошондо сууктайт. Мен баягы жерге жаттым, чалкаман жаттым да, чтобы көрүп жатайын деп көмкөрүп. Бет кызыл да меники, ак кар бетиме мынтип койдум, денеме ак карды мынтип койдум, монтип жатам. Где-то 1,5 сааттай жаттым го. Анан баягы немистер көрбөй өтүп кетишти. Өтүп кеткенден кийин мен турсам, элестет эми, баягы мен жаткан жерге кадимкидей кар эрип, менин көлөмүмдө чөп чыгып калыптыр эне. Жашыл чөп чыгып калыптыр. Ооба, кадимки жазындагыдай чөп чыгып калыптыр да. Кеттим уруп алып, ошо немистер өтүп кетишти. Ага, ага. Кокуй, азыр Гитлерди пленге түшүрүп келе электе, токтото туралы.